Жеке ишкерлерди онлайн каттоо, электрондук кол тамга алуу, отчетторду тапшыруу, төлөмдөрдү кабыл алуу, контролдук кассалык машиналарды колдонуу менен чектерди берүү, салык карыздарын текшерүү, салыктарды төлөө жана башка көптөгөн кызматтарды алууга арналган тиркеме ишке кирди. Ал «Ишкер 24» деп аталат. «Ишкер 24» – это цифровой помощник для «Ишкер 24» – бул сиздин санарип жардамчыңыз. Тиркеме аркылуу ар бир ишкер өзүнө ылайыктуу кызматтарды алса болот. Мисалы, салык төлөөдө, ар кандай төлөмдөрдү кабыл алууда, ошондой эле салык кызматынын бардык кызматын колдонууга мүмкүндүк берет. Мобилдик тиркеме өлкө башчысы Садыр Жапаровдун демилгеси менен иштелип чыккан. Анда ишкерлердин пикирлери, сунуштары эске алынган. 1-июлдан тарта, баарыбызга белгилүү болгондой, айрым ишмердүүлүктөргө патент жокко чыгарылып жатат. Ошого байланыштуу «Ишкер 24» колдонмосун чыгардык. Санариптик чечим болсо Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаровдун демилгеси менен Мега уюлдук оператору, Элдик банк жана салык кызматынын кызматташтыгынын ресурстарынын негизинде түзүлүп жатат. «Ишкер 24» тиркемеси бүткүл өлкө боюнча жарандарга өз кызматын көрсөтүп баштады. Бүгүнкү күндө 3000ден ашык жаран тиркемени колдонууда. Тиркеме жеке ишкер катары каттоодон өткөндөр, иштеп жаткан ишкерлер жана өз ишин баштаган ишкерлер үчүн иштелип чыккан тиркеме деп айтсак болот. «Ишкер 24» бизнести жүргүзүүдө көптөгөн жумушту жөнөкөйлөтөт. Тиркемени бекер жүктөп алыңыз, абоненттик төлөмсүз, комиссиясыз, аны биз менен өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк ачылды. Жаңы тиркемени колдонуу менен сиз убактыңызды үнөмдөйсүз. Себеби салык кызматына же банктын филиалына баруунун кажети жок. Болгону бул тиркемени уюлдук телефонго жүктөп алуу керек. Тилек Айталиев, Руслан Бараненко, ЭЛТР, Бишкек.